Урматтуу телекөрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели. Мынакей биздин бөбөктөрүбүздү дагы көңүлүн ачып, уйкусун ачканга жакшы бир шарт түзүлгөн. Баягы уйкусун ачты деген бир ишенимди билдирели. Ал эми биз болсо Кутман таң программасынын мындан аркы жүрүшүн улантабыз. Адаттагыдай эле кезекте биздин таңкы конок рубрикасы бүгүн студияда биздин студиябыздын сыйлуу коногу келип отурат. Ушул кадырлуу коногубузду алгач тааныштыра кетели. Урматтуу телекөрөрмандар, чындыгында азыр мына студенттер дагы, мектеп окуучулары дагы каникулга чыкты. Ошого байланыштуу биз коногубузду чакырганбыз. Билим берүү жана илим министрлигинин мектепке чейинки мектеп жана мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын жетектөөчү адиси Айнура Кусейнова эжекебиз келип отурат. Саламатсызбы? Кутман таң, жакшы келдиңиз эже. Мынакей биз жогоруда сизди тааныштырып өттүк. Ушул билим берүү министрлигинен келди дегенде эле биздин ушул көрүүчүлөргө дагы бир маалымат кайсы тарабынан берилери белгилүү болуп калды болушса керек деп турам. Биз адегенде эле мына ушул биз баягы дүйнөнү каптап ушинтип баягы кам көрүп жаткан вирустун таасири тийип, ошонун негизинде мына балдарыбызды эс алууга 3 жумалык эс алуу болду. Көз ачып жумганча эле 3 жуманын мына биринчи жумасы жыйынтыкталып да баратат. Убакыт деген учуп кете берет экен. Анан балдарыбыз ушул бала болуп оюнга алаксып кетпесин, ушул билимин токтотуп калбасын деген ниетте ушул билим берүү министрлиги жакшы бир камылгаларды көрүп жаткандыгын кабардар кылып жатабыз. Ушул тууралуу айтып өтсөңүз. Онлайн окутуу ыкмалары, даярдыктары кандай болуп атат? Саламатсыздар. Өзүңүздөр айтып кеткендей 3 жумалык каникул жарыяланган. Бул мектептерде жана жогорку окуу жайларында. Ал эми бала бакчалар мурдагы эле тартипте иштеп жатат. Себеби көптөгөн ата-энелер иштейт. Кээ бир ата-энелердин балдарын караганга шарттары жок, ошондуктан бала бакчалар иштей берет. Ушу 3 жуманы пайдалуу, натыйжалуу колдонуу үчүн министрлик тарабынан көптөгөн иш-чаралар иштелип чыкты. Бүгүнкү күндө ошо ата-энелер үчүн жана мугалимдер үчүн атайын инструкциялар иштелип чыгып таратылды. Бул балдардын ден соолугун жана өмүрүнүн коопсуздугун сактоо боюнча инструкциялар. Мугалимдер мурдагы эле тартипте иштей берет, айлык акысы дагы төлөнөт. Ошондуктан мугалимдерге да атайын тапшырмалар берилди. Айта кетсек, бул биринчи кезекте окуу бөлмөлөрүн, мектептерди дезинфекциялоо, андан тышкары методикалык иштерди жүргүзүү. Эми убакыт чындап эле тез өтүп кетет. Буюрса 8 апрелден баштап окуу процесси уланса, алдыда көптөгөн пландар бар. Мисалы, биз ушу шартка байланыштуу республикалык олимпиаданы жылдырганбыз. Ушу карантин аяктангандан кийин республикалык олимпиаданын жыйынтыктоочу туру өтөт. Андан кийин ушу онлайн олимпиада быйыл министрлик тарабынан пилот түрүндө башталган. Анын дагы жыйынтыктоочу этабы өтөт. Андан тышкары алдыда жалпы республикалык тестирүүлөө деген бар, мамлекеттик экзамендер бар, көчүрүүчү экзамендер бар. Ошого атайын алдын ала даярдык боюнча иштерди жүргүзүшөт мугалимдер. Андан тышкары ушу окуучулар ушул күндөрү бош калбаш үчүн, андан тышкары ушу негизги окуу программасынын артта калбаш үчүн биз онлайн сабактарды иштеп чыгып жатабыз. Бүгүнкү күнү ушу ата-энелер үчүн дагы, мугалимдер үчүн дагы инструкциялар таратылат. Бул онлайн сабактардын эң негизги максаты бул ар бир мугалим өзүнүн предмети боюнча календардык планга ылайык сабактын жүрүшүн иштеп чыгат. Андан кийин онлайн түрүндө окуучуларга жөнөтөт. Окуучулар ал тапшырманы алгандан кийин тапшырмаларды аткарып, кайрадан мугалимге жөнөтөт. Ошондо мугалим аткарылган ишти текшерип туруп, анан баалайт. Бул абдан эффективдүү иштейт деп ишенебиз. Андан тышкары
Азыр биз Ош шаарында жана Бишкек шаарында ар бир предмет боюнча мугалимдердин тобун түздүк, жана графигин да түздүк. Ошол графикке ылайык креатив жеке-менчик мектептин базасында жана 5-мектептин базасында, андан тышкары ошо илим жана билим каналында, Баластан каналдарында ошо видео сабактар көрсөтүлөт. Эң сонун. Анан айтсаңыз, бул 3 жуманын аралыгында сиздер мына 1 жумасы буюрса аяктап калып атпайбы? Толук ошо биздин 7 облусту камтып, ошол онлайн мүмкүнчүлүгү жеттиби, баарына жетеби? Канчалык планда ишке ашты, ишке ашуу жолу? Бүгүнкү күндө толугу менен ушу инструкциялар, тиешелүү буйруктар чыгып, жерлерине берилген. Буюрса ушу күндөрү онлайн сабактарды баштайбыз. Бул деле убакытты талап кылды да. Инструкцияларды иштеп чыгып, анан ошо мугалимдерди топтоп, ошо видео сабактарга даярданууга бул дагы убакыт талап кылды. Буюрса ушу бүгүн эртең башталып калат. Андан тышкары мына негизи республика боюнча 100%ке жакын мектептер интернетке туташтырган. Андан тышкары ар бир эле адамдардын мобилдик уюлдук телефондору бар. Ал аркылуу мына Google аркылуу онлайн сабактарга кирсе болот да, телефонунан эле үйүндө отуруп эле. Анткени биздин анча-мынча баягы элдин дагы маалыматы бар дегенде баягы ошо онлайндын пайдасы аркылуу тил үйрөнүү мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып келишкен да буга чейин. Андан тышкары бизде Айбилим сайты бар. Ал жерде 400гө жакын окуу материалдары жүктөлгөн. Бул кыргыз, орус, өзбек, тажик тилдүү мектептерге ылайыкташтырган. Андан тышкары Билим булагы деген дагы сайттарыбыз бар. Ал жерде ошо башталгыч класстарда жана ортоңку класстар үчүн дагы материалдар бар. Ал жерде ар кандай тесттер, интеллектуалдуу оюндар дагы бар. Ошо сайттарга кирип, балдар өз алдынча үйүндө отуруп эле ошо тапшырмаларды аткарып машыкса болот. Жакшы, бул боюнча негизи кандай балдарды, ар бир класстын балдары бар да, ошолорду жетекчилери, класс жетекчилери карап текшерип окутабы же балдар үй бүлөсүндө ата-энелер кандай кылат, кайсыл предметтерди көбүнчө окутасыздар онлайн аркылуу? Негизи көбүнчө 5-9 класстарга басым жасалууда. Ар бир предмет боюнча эле ар бир мугалим өзү ушу сабактарды иштеп чыгып эле тапшырмаларды онлайн түрүндө берет. Азыр эми WhatsApp группалар түзүлгөн. Баары WhatsApp аркылуу, мобилдик телефон аркылуу эле байланышып турушат. Андан тышкары сабак гана өтпөстөн, мына азыр жогору айтып кеткендей экзамен, олимпиада, ОРТларга даярданганга дагы ошо онлайн аркылуу эле тапшырмаларды берип, текшерип турса, байланышып турса болот. Азыр бардыгынын эле мүмкүнчүлүктөрү бар. Демек, сабактарда чек жок деңиз. Ар бир сабактын өзүнүн жооптуу мугалими бар, талап коюу мүмкүнчүлүктөрү түзүлдү деңиз. Анан багы окутууда ошол онлайн эми канчалык бир деңгээлде баягы сан ариптештирүү жылы деп дагы мына ошол сан ариптештирүүнүн дагы мына мүмкүнчүлүгү ушунда болуп атат да. Буга чейин сан арипке өткөндөгүнүн пайдасын көрүп атабыз да. Мугалимдер, анан окуучулар ушул нерсеге мындай даяр болуп калыштыбы? Мисалы, көбүнчө эми баягы айыл жериндеги интернет алыс жактарга кеч жетип, ошол даяр бекен, канчалык даярдык, анан окутуу, үйрөнүү жолдору дагы бир талап керек. Биз онлайн сабактарды ушу Кыргыз Швед математикалык мектеби менен биргеликте иштеп чыгып атабыз. Ал жерде ушу ата-энелер үчүн дагы, мугалимдер үчүн дагы пошагово инструкция жөнөкөйлөштүрүп берилет да. Эми мындай оперативдүү иш-чара болгондуктан биз жөнөкөйлөштүрдүк, бардыгы үчүн жеткиликтүү, доступно болуш үчүнчү. Ошондуктан эми мындай кыйынчылык деле жаратпайт деп ойлойм. Азыр ушу түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Андан кийин ушу мониторинг жүргүзүлөт. Билим берүү башкармалыгынын ушул адиси катары негизинен эми окулуп атат онлайн аркылуу. Бирок эми баары бир сабактар бир жума окулуп жатат да. Бул апрель, майларда экзамендерден кийин дагы бир жылабы, окутуу сааты жылабы же
ошол убакыт эле бүтөт. Эми негизи карантин 8 апрелге чейин жарыяланган. Эми андан ары кырдаалга жараша болот, бирок деген баары жакшы болот деген үмүттөбүз баарыбыз. Баары жакшы болсо 8 апрелден баштап окуу процесси улантылат. Эгер ушу жана онлайн сабак аркылуу ушу окуу программасынан калбаш үчүн киргизилип атат да. Анан бирок ушу негизи 20 марттан баштап каникул башталмак. Ошондо 4 күн, анан кийин 4-чү чейректен башкы бир жумасы аз эле убакыт болот да. Аны эми ишемби күндөрү окутуп, же болбосо 6 сабак болсо расписанияда 7 сабак кылып өткөрүп, учурунда эле окуу жылын аяктаганга аракет кылабыз. Эң жакшы. Анан баягы темалар ошол окуучуларга жаңы темалар өтүлүп турат эмеспи күнүнө? Ошол эле баягы буга чейин түзүлгөн темалардын негизинде өтүлөт ошо онлайн. Ооба, ушул окутулбай калган күндөрдү эле ошо чейрек негизи 3-чү чейрек тин ичинде алган баалардын негизинде 3-чү чейрек жыйынтыкталды, баалар коюлду. Ал эми ошо 4-чү чейректин башында өтүлбөй калган темалар календарлык пландын негизинде эле ошо жана онлайн сабактар өткөрүлөт. Бул тарабынан көбүрөөк мугалимдерге жоопкерчилик артылган сыяктуу да, эми балдарга деген үйрөтүү канчалык деңгээлде ошо онлайнды дагы жеткирүү, ар бир баланы текшерип, бири-бири менен эми мындайча айтканда түз байланышта болуу көбүрөөк мугалимдерге жоопкерчилик жүктөлүүдө болсо керек. Бүгүнкү кырдаалда жоопкерчилик мугалимдерге дагы, анан экиси ата-энелерге да жүктөлдү. Себеби ошо окуу процессин үзгүлтүүгө учуратпай, биринчиден ошо балдарды сабак менен алектентирип, өз алдынча даярданып окуганга, билим алуусуна мугалимдер шарт түзөт. Ал эми ден соолугуна жана өмүрүнө коопсуздук, бул албетте ата-энелердин милдети. Ошо ата-энелерге кайрылып кетет элем, алар үчүн да инструкция даярдалды деп айтпадымбы? Ал инструкцияга ылайык ата-энелер ушу балдардын бош убактысын туура пайдаланганга үйрөтүп, жанагы ден соолугун сактоо жана тазалыкты сактоо боюнча эрежелерди айтып, анан эми каникул десе эле ар кайсы жакка барып эс алуу деген түшүнүктөн алыс болуш керек. Көбүнчө ошо коомдук транспорттарда жүрүүнү чектеш керек. Андан тышкары ошо адамдар көп топтолгон жерлерге дагы чектөө коюлуш керек да. Бул эң негизги ошо балдардын ден соолугу жана өмүрү маанилүү. Азыр бизде жарнамалык тыныгуу бар экен, ошол жарнамалык тыныгууну көрүп алалы, андан соң биздин маегибиз улантылат. Мына урматтуу телекөрөрмандар, биз түз эфирдебиз. Ушул Айнура эжекебиз менен жакыныраак отуруп дагы балким маалымат алыңыздар. Анткени бул өтө жоопкерчиликтүү болуп атат. Мен Айнура эжекем да кече дагы ушул Бишкек шаарынын мэри башкармалыгы баш болуп, шаар ичиндеги рейд жүргүзүшүп атпайбы? Анан жаш балдар, компьютердин оюнда отурган балдарды да кармашты да. Булар көңүл бурбай эле анча мындай маани бербей ошолорду ойношуп атат баягыдай элечи. Анан ушуларга кандай бир кеңеш айтат элеңиз? Эми бала деген бала да, балалык кылып көп нерсени мындай көңүл бурбай коюшу мүмкүн да, маани бербейчи. Ошондуктан ошо мен айтып кеткендей, бул ата-энелердин жоопкерчиликти өтө маанилүү да. Анткени ошо балага түшүндүрүш керек. Өзүн таза алып жүргөнгө, ошо коомдук жерлерге ошо барбаганга тыюу салууга, көбүнчө убакытты ошо үйдөн өткөрсө, анан ошо үйдө алектенүүчү тапшырмаларды берип, ошо баланы бир нерсе менен кызыктырыш керек да. Жана мен айтып кеткен көп эле сайттар аркылуу мүмкүнчүлүктөрү бар. Андан тышкары дагы жана көркөм адабий китептерди окутуп, ушундай бир чараларды көрүшсө да ата-энелерчи. Андан кийин жанагы өкмөттүн токтому менен интернет клубдар, жанагы оюн зоок чектелди да.
Бирок ага карабастан ЭДН жана социалдык кызматкерлер тарабынан рейдтер жүргүзүлүп жатат, жана түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Окуучулар арасында жана ата-энелер арасында дагы. Мугалимдер дагы ушундай түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатат. Ооба. Негизи эле азыр мурда чындап биздин балалык кезде, мектепте окуган балалык кезде тартип башкачараак. Мугалим катуу урушса дагы сен жакшы кылыптыр, сен ошого татыктуу болгонсуң деген бир ата-энелерден ошондой сөз угат элек да, апабызга айтып келебиз же. Анан же ошол кезде бала болсок дагы үйгө айтып келүү деген нерседен да бир чочуп турчубуз да. Азыр эжекей мени урушту же агай мени урушту десем, апам мени кайра урушат деген бир тарбия ошондой болгонбу. Азыр бир аз башкачараак заманталана ылайык, азыр балдар дагы назик, анан өзүнүн айтканын ишке ашыргысы келген балдар көбөйүп калбаган учурда ушул мектептен ушул каникулга чыгарып жаткан учурда дагы ата-энелерге бир кол коюу жолдору мененби канчалык бир деңгээлде каникулга баратат, жоопкерчилик сиздин мектепке кайра келгичекти сиздин моюнда, сиз аласыз деген бир түшүндүрүүлөр дагы болду, ушундай жолдор болду. Эми кокустук да бардык нерсеге биз алдын ала баягы даярдык көрүп атабыз да. Кокустук болсо ата-энелер дагы сиздерге бир мындай ушундай болду деген бир жала болуш. Негизи бул вирус дүйнө жүзүндө башталганда эле биз ушу мектептерде иш алып барганбыз. Ошо негизи министрликтин буйругу менен минутка здоровья дейбиз. Ошо минутка здоровьяларда класстык сааттарда балдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн мугалимдер. Андан тышкары ата-энелер арасында дагы чогулуштар, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, атайын бурчтар түзүлүп, ошо түшүндүрүү иштери негизи жалпысынан жүргүзүлгөн. Жеткиликтүү болду деп ойлойм. Мен бул мында ата-эненин өзүнүн жоопкерчилиги, аң сезими да. Ар бир ата-энеге бала кымбат, ошондуктан кайдыгер мамиле жасабайт деп ишенем. Туура, бирок ошол ата-эне дагы караш керек. Ата-эненин дагы жана сиз өзүңүз айтып кеткендей жумушу бар дагы, балдарын бала бакчага да барып атпайбы, апарып атат, ал жагынан жабылган жок. Анан негизинен ошол компьютерный оюнду иштетип аткандар же жалпы бир балдарды ойнотуп турган оюн жок жерлер бар да. Ошолорду деле сиздер сурандыңыздарбы? Ушулар жаап туруш керек негизинен десе. Биз инструкция жөнөттүк. Ал эми жеке менчик уюмдар болгондон кийин биз аларга сунуштама эле бере алат экенбиз, аларга буйрук бере албайбыз. Ошондуктан эми бардыгы эле түшүнүү мамиле жасап атышат. Бул карантин жеке менчик мектептерге да тиешелүү болду. Андан тышкары жанагы кошумча билим берүү, ар кандай кружоктор, би студиялары жана башка оюн зооктордун бардыгы жабылды. Алар деле ээлери деле туура түшүнүп, ошо жаап, ошо балдарды киргизбегенге аракет кылып атышат. Негизи биз дагы ойлойбуз, баягы маалымат канчалык бир деңгээлде жеткиликтүү болуп жатат депчи. Анткени мына массалык маалымат каражаттарындагы ролу чоң болуп жаткан учур эмеспи азыр. Ушул тынымсыз ошол тиешелүү мекемелерден маалыматты сиздерди мына чакырып, жеткирүүгө болгон далалатыбызды жумшап, элибизге жакшы бир түшүнүктүү, туура кабыл алыңыздар айтылган маалыматтарды деп жатабыз. Ата-энелерге канчалык бир деңгээлде ар бири түшүнүү менен мамиле жасайт деген бир ишеничти билдиребиз. Анан мүмкүн биз тараптан жеткиликтүү бир суроо болбой калган чыгар, ушул онлайн окутуу ыкмалары тууралуу. Же дагы бир жаңылыктар калып калган чыгар. Мүмкүн ошол болгон жаңылыктарды, ушул нерсени дагы эске алыңыздар деп бир дагы бир эскертүү айта турган мына теле көрүүчүлөргө, жалпы эле ата-энелер бар, алардын арасында жашы карысы чектелбейчи айта турган маалыматыңыз дагы барбы? Сөзүңүз, оюңуз, Негизи ушу учурдан пайдаланып сиздерге дагы ыраазычылык билдиргим келет, себеби силер аркылуу ушу жарандарга маалымат жетет да. Бул учурда, бул кырдаалда жоопкерчилик ар бирибизде
чоң адамдардын, улуу адамдардын жоопкерчилиги. Анткени балдар эми бала деген бала көп нерсени түшүнбөйт, кабыл албай калышы да мүмкүн, бирок ошого түшүндүрүү иштерин жүргүзүү абдан маанилүү жана көзөмөлдөө абдан маанилүү бүгүнкү күндө. Түшүндүрүү иштерин негизи жүргүзүш керек да, анан жанагындай онлайн сабактарга катыштырып, өз алдынча үйдөн китеп окутуп, эми таптакыр эле үйдөн чыкпаш керек дегенден алыспыз, анткени таза абада жүрүш керек да, бирок ал таза абага сейилдөөгө чыкканда дагы ошо үй бүлө мүчөлөрү менен көп адамдар жок бар жерге барбастан, ошо коомдук транспортто зарыл болбосо, абдан эле зарыл болбосо, ошо колдонууга дагы тыюу салыш керек. Андан тышкары ошо тазалыкты сактоо бул дагы абдан маанилүү. Ооба, туура айтасыз. Негизи эле ата-эненин бул жерде абдан салымы чоң болуп турат. Андыктан ар бир ата-энелерге балага кам көрүүнүн жолдорун туура кабыл алып, туура мамиле жасоого биз дагы үгүттөйбүз. Ар бирибиз өз милдетибизди так аткарып эле ушул жоопкерчиликтен качпасак деген эле бир маселе болуп атат да бул жерде. Сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Багы канчалык бир деңгээлде жакшы маалыматтарды жеткирдик деген бир ишенимди билдиребиз. Сиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Ошол иштелип жаткан пландар тезирээк өз жемишин берсин. Онлайн окутуу бул балдарга чындыгында баягы үйдө олтурган балада зеригиштүү болуп, анан ата-энесине эшикке чыгам, анан тигини жейм, көнүп калган азыр балдар чындыгында. Онлайн бир канчалык бир деңгээлде өзүнүн таасирин берет деп баягы ишеним артам да, ошол кызыктуу болот. Азыр балдар тем более баягы телефондорго көбүрөөк азгырылат эмеспи? Жакшы бир нерселерди телефондон үйрөнүп жолдору жеңил болот деген. Кандай болгон күнү дагы жакшы жагына жоруйлу, Кудайым мындан алыс кылып, чындыгында аалам дүйнөнү каптап аткан балекеттен алыс бололу дагы, эртерээк окуучулар дагы кадимкидей кайра мектебине келип, биздин жумушубуз мурдагыдай дегендей кооптуу нерселер бүт жоюлса экен деген тилекти айтабыз. Сиздерге дагы ошол мына ишти, жумушту милдеттүү түрдө аткарып атасыздар. Бар болуңуздар, ошол кыйынчылыктан баардыгыбыз чыгып кетели деген тилекти айтмакчыбыз. Аман болуңуздар, ишиңиздерге ийгиликтер. Дагы жаңылыктар болсо, убагында өзгөрүүлөр болсо, ушул студиядан дагы жакшы кенен маалыматтарды беребиз деп ишендирип айталы. Жакшы жаңылык менен. Чоң рахмат сиздерге. Биргелешип иштейбиз. Жанагы видео уроктор дагы ушу силердин студияда тартылат эмеспи? Буюрса, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо программабызды мындан ары түз эфирде улантабыз.